Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куллу амали ибни адам юда'афул хасана ашру амсалиха ила саб'миати ди'ф. Qala Alloh azza va jalla illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi yad'u shahwatahu wa tu'amahu min ajli yad'u shahwatahu». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: адам баласынын баардык амалдары ушул Рамазан айында кыла турган болсо, 10 эседен 700 000 эсеге чейин көбөйтүлүп берилет. Рамазан айында баардык амалдар 10 эседен 700 эсеге чейин көбөйтүлүп берилет. Аллах Таала айтат, бирок орозо туткандын сообу, аны периштелер эсептей албайт экен. Ошол 700 000 эсебечеби же андан да көбүрөөкпү, анын эсебине жете албайт экен периштелер. Ушундай бир периштелер бар, баягы чөлдөгү кумдун канча кум экендигин, ошол кумдун канча штук экендигин эсептеп бере турган. Же болбосо канча чоң дарыялар бар, канча чоң көлдөр бар, ошол көлдөгү суунун тамчыларына чейин эсептей турган периштелер бар. Бирок орозо туткан инсандын сообуну ошол периштелер дагы эсептей албайт экен да. Деди Кудай Таала, мен гана ага жетиштүүмүн деди да, башка эч ким эсептей албайт анын сообун. Эми ушундай Рамазан келип атса, ушундай сооптуу амал келип атса, ушундай бир күнөөлөрдүн кечирине турган амал келип атса, аны орозо кармабай, аны гафлетте, аны уйкуда, аны ибадатсыз, аны күнөөдө өткөзүп коюу, андан дагы өкүнүчтүүрөөк нерсе жок болсо.